Ажырашуунун биринчи орунда ушул секс туура келбеген үчүн анан ажырашып кетип атат. Секс маселеси туура келсе, алар үй бүлө бекем үй бүлө болот, жашай берет экен чыдап баарыначы. Илгери Сексенбай, Токсонбай дегендер болгон да. Тилекке каршы, азыр Сексенбай, Токсонбай эмес, 25бай, 30бай болбой атат. Уул балдар эмес, кыз балдардын 3% насыбай колдонуп атыптыр Ошто. 20 жыл мурда нике түндү аткара албай калдым деген эркектер бир жылына бир же эки эркек кайрылчу. Нике түндү аткара албаган эркектердин кайрылуусу журнал толуп, бул жагына чейин өтүп кетти. Насыбай чегүү азыркы мезгилде айрыкча Ошто түшүктө модага айланып калды. Бул насыбай өтө уулуу, составында 400дөн ашык уулуу зат бар. Мисалы, эркек дегенден кийин эркек балдар жыныс катнашуунун. Жети баланы алып келдим да, мектеп окуучуларын. Аялар 50 сомдон топтоп, бир кызды заказ кылып, анан жетөө барган, арасынан экөө ооруган. Ал эң арты алтынчы класстан, эң жашы, анан чоңдор жети, сегиз, тогузга чейин. Врачтарга, доктурларга катташка туура келип калат, бул страшный деп атышат. Айттым, өнөкөт простатит жылдан жылга көбөйүп баратат и жашарып баратат. Мурда 25-30 жаштан мурда кайрылган болсо, азыр 18-19 жаштагы балдар простатит менен кайрылып атат. Жыныстык алсыздык болот, бала өлүп калат, ара төрөлөт, түшүп калат, тукумсуз болот, простатит болот деп тартып койсо дагы, адамдардын мээсине жетпей калды. Моунда бир жигиттин чөнтөгүнөн алдым. Жалоба эмне десем, турбайт дейт. Тамак катары пайдаланып калат мунучу. Адам бир киргенден кийин муну тамак катары пайдаланат да. Бир жолу болот, нормальный болот. А кээ бир эркектер бир жолу эркек сперманы насостоп чыгаруу кара күчкө салыштырганда бир эркек бир вагон көмүр түшүргөн менен барабар энергия сарптайт. Мына бизге кайрылуулар, бүгүнкү кайрылуу, бир 45тин тегерегинде эркек кайрылды мага бүгүн. Анын ичинде басымдуулугу эркектердин өнөкөттүк простатит оорусу менен кайрылды. Андан кийинкиси балалуу болбой кайрылгандар. Анан жана башка шамалдады, сезгенди жалоптор менен кайрылды. Акыркы мезгилде ушул потенция боюнча, эркектердин жыныстык алсыздыгы боюнча эркектер өтө кайрыла баштады. Мен бүгүн мисал кылып баягы жаштарга азыр бүгүн түшүндүрүп айттым. Мисалы, бизде мындай каттоо журналы бар. Мындан 20 жыл мурда нике түндү аткара албай калдым деген эркектер бир жылына бир же эки эркек кайрылчу. Азыр мына акыркы жылда бир эле мага кайрылган нике түндү аткара албаган эркектердин кайрылуусу. Журнал толук бул жагына чейин өтүп кетти. 101 кайрылып атат, 101 үй бүлө кайрылып атат да бир жылда. Бул эмненин кесепетинен? Баягы эркектердин ошол үй бүлөгө даярдануу маалыматы жоктугунан. Баягы эркектердин жыныс органдарынын жетилиши, жыныс органдардын анатомиясы, физиологиясы, жыныс органдарды кантип күтүш керек, гигиенасы тууралуу бизде айтылбайт. Ал тууралуу мектепте сабак берилбейт, вуздарда сабак берилбейт жана башка үй бүлөдө толук кандуу маалымат, үйрөтүү берилбейт экен дагы, жанагы өспүрүмдөр, жаш жубайлар көчөдөн, дос жородон, анан интернет деген баледен маалымат алышат экен дагы, анан ар ким өзүнүн деңгээлине, түшүнүгүнө жараша багыт алып бара берет экен. Анан ошонун кесепетинен ушундай диагноздор келип атат. Бул өтө көйгөйлүү проблема бул, себеби биздин жаштар — биздин келечегибиз, а биздин жаштардын келечеги ушундай деңгээлге түшүп атат. Азыр ушундай болсо, бул 10 жылдан кийин дагы 3-4 эсе көбөйөт деген сөз да. Булар эмне себептен? Ушул 100дөн ашык эркектердин ушундай диагноз коюлушунун себеби булардын 80-85 пайызы нас чегип, анан ушундай бизге кайрылып отурат. Насыбай чегүү азыркы мезгилде айрыкча Ошто түштүктө модага айланып калды, себеби эң доступный насыбай болуп калды. Баягындай пакеттеги бир кулёгу 10 сом турат экен, аны мектеп окуучулары дагы колдонуп атат. Мына мындан 3 жыл мурда Оштун эле, башка жер эмес, Оштун мектептеринин жогорку класстагыларды, 9, 10, 11-класста окуган класстарга анкетирование жүргүзсөк, уул балдар эмес, кыз балдардын 3 пайызы насыбай колдонуп атыптыр Ошто. Эгерде кыз балдар дагы насыбай колдонуп атса, алардын келечеги кандай болот? Алар баягындай келечекте кандай эне болот? Себеби бул насыбай өтө уулуу, составында 400дөн ашык уулуу зат бар. Алар баягындай оозго, илеттин астына, кан тамырдын ичине салганда түз эле канга сиңет, денеге 3-4 минутада бүт кан аркылуу денеге тарайт, жыныс органдарга чейин жетет экен. Дагы баягы репродукциялык органдарыбыз болот, аялдардыкы, эркектердики, ошолор жабыркайт экен да. Биринчи кезекте ошолор жабыркайт экен. Ошонун негизинде анан жанагындай жыныстык алсыздык деген пайда болуп атат. Мен уялбай эле, тартынбай эле айтып берейин: баягы ооздон түшкөн ошол уулуу заттар 3 минутада чачтан, буттун тырнагынын учуна чейин тарайт экен дагы, бул жыныстык органдарга чейин жетет экен дагы. Мисалы, могу тукумдун ичинде тестостерон деген клетка чыгарат, тестостерон деген гормонду чыгара турган клеткалар бар, клетки Лейдига деп коет. Именно ошол клеткаларды жанагы насыбайдын составында мышьяк, марганец, кадмий жана башка уулуу заттар кан аркылуу барып талкалайт экен. Ошонун кесепетинен эркектик баягындай заттар, тестостерон жана башка гормондор чыкпай калат экен да, анан жыныстык алсыздыкка алып барып атат да. Бул өтө көйгөй. Ошол насыбайды эгер колдон келсе, закон чыгарып, парламентке чейин барып, президентке чейин барып туруп, закон чыгарып, ошол насыбайды түп тамырынан бери жок кылуу керек. 3 жыл мурда депутаттарыбыз баштады эле бул ишти, насыбай жасаган дыйкандарды жок кылабыз деп баштады эле. Баткен областынын дыйкандарынын 30 пайызы ошол насыбай чыгаруу менен алектенет экен. Биздин тиричилигибиз токтоп калат, кое тургула деген боюнча калып кетти. Андан кийин пандемия башталды жана башка болду, чозулуп атат. Ошого мамлекет тарабынан насыбайды тамыры менен жок кылса, бул проблема чечилет. Анан экинчи маселе, биз баягы ошол өспүрүмдөрдүн ден соолугун кароо боюнча 2008-жылы кайрадан баштаганбыз. Обл акимиаттын 873-токтому бар. Ал токтомдун бир пунктунда мындай деп жазылат: ар бир жаш жубай үй бүлөгө нике кураардан мурда ушул биздин борборго, адам репродукция борборуна келип, бекер кеңеш алып, анан үйлөнсүн деген пункт бар да. Мисалы, эркек балдар бизге келет, андрологдон кеңеш алат: баягындай нике түндү кантип аткаруу керек, андан кийинки жыныстык режимдери кандай болот, алардын гигиенасы кандай болот, жалпы эле үй бүлөнү пландаштыруу деген эмне, баланы кантип күтүш керек, кантип даярданыш керек, ошол темасында айтылат да. А кыз балдар кайрылса, биздин гинекологдор карайт. Ал гинекологдор да ошондой темаларды айтып, түшүндүрүп берет. Андан сырткары, эгер ошол. Өспүрүмдөрдө, жаш жубайларда медициналык текшерүү зарыл болсо, ал багында сураганда билинет: мазок алынат, УЗИге тартылат, эгер неме болсо, спермограмма алынат, лечение керек болуп калса, дагы лечение берилет да. Антпесе баягы үй бүлө кургандан кийин маселелер өтө көп жаралып атат. 20 күн болду, бир ай болду, аялым цистит болуп атат деп кайрылгандар бар. Аз эле болду үйлөнгөнүмө, заара каналы ачып атат, выделение келип атат деп кайрылгандары бар. Ошолордун баарын сураштырып келгенде, баягы эркек балдардын күнөөсү көбүрөөк табылып атат да. Мисалы, эркек дегенден кийин эркек балдар жыныс катнашууну эрте баштап атат. Мисалы, 12-13 жашта эле уже баштап атышат. 12-13 жашта эле аял кишилер доступный болуп калып атат да. Мисалы, сойкулар. Мага бир кайрылуу бар: бир мугалим жети баланы алып келди да, мектеп окуучуларын. Баягылар 50 сомдон топтоп, бир кызды заказ кылып, анан жетөө барган, арасынан экөө ооруган. Аны мугалим байкап калып, анан баарын сурап, анан жетелеп алып келип атат. Кара, ошо мектеп окуучулары барып атат. Ал эң арты алтынчы класстан эң жашы, анан чоңдор 7, 8, 9го чейин. Алтынчы класс болсо, 7, 13 жаштан баштап атпайбы. Ошого баягы эркектер эгерде баягы выделение келбесе, ачышпаса, оорубаса, мен тазамын деп ойлойт да. Көпчүлүк учурда андай эмес. Баягы жыныс катнашы аркылуу жугуучу оорулардын 25тен ашык түрү бар экен. Алардын ичинен экөө, үчөө эле СПИД, сифилис, анан трипер деген эле билинет экен. Калган 20 чактысы билинбейт да. Ал билинбегендер билинбей жүрө берет. Ошол билинбеген боюнча үйлөнөт, анан аялына жугузат, анан аялы менен ээрчип, анан лечение алган мезгилдер көбөйүп кетти. Проблеманы көбөйтүп алып, анан келип атыптыр да. Проблемаларды көбөйтүп алып, анан кайрылгандар көп болуп атат. Эми баягы жаңы эле үйлөнүп, доктурга каттаган, бул өтө страшный деп коет да, ушундай да. Бизде баягы салт бар: турмушка чыккандан кийин 40 күн үйдөн чыкпаш керек деген закондор бар. Ал закондорду бузуп, анан врачтарга, доктурларга катташка туура келип калат. Бул страшный деп койсо да болот да. А үй бүлө кургандан кийин ал үй бүлө таза үй бүлө болуш керек, только бала күтүүгө багыт алыш керек да. Бизде андай болбой калып атат. Тилекке каршы, үйлөнгөндөрдүн көпчүлүгү эле бөлүгү ден соолук менен алышып жатып калып атат да. Анан баягы деги эле ошол үй бүлөгө даярдоо ата тарабынан көбүрөөк аракет болуш керек экен. Бирок заманга жараша, экономикабызга жараша ал маселе каралбай атат да. Ата баласы менен сүйлөшпөй калып атат да. Ата баласы менен жок дегенде күнүнө бир саат сүйлөшүш керек экен. Ал жанагы окуусу же болбосо иштери боюнча эле эмес, ушул баягы келечекте атаны атасы даярдаш керек экен да. Бизде андай болбой калып атат. Раз андай болбогондон кийин, баягы аталар жок дегенде ошо үйлөнөргө жакын бир ай мурда бизге жөнөтүп коюш керек да. Бизде бекер кеңеш берилет. Анан текшерүү керек болсо, анан баягындай мазок, УЗИ, үч эле анализ алынат: мазок, УЗИ, моча, анан спермограмма алышы мүмкүн. Алардын прейскуранты Кыргызстан боюнча бизде эң арзан. Мазогу 150 сом болсо, УЗИси 170 сом. Андай башка жерде прейскурант жок, өтө арзан. Ага да ал жетпесе, 50% деп туруп арзандатып берсе болот. Кээде бизге студенттер кайрылат, студенттерге льготный деп арзан кылып, 50% кылып беребиз. Ушундай жагдайлар бар да. Анан экинчи баягы маселе айттым, өнөкөт простатит. Бул жылдан жылга көбөйүп баратат и жашарып баратат. Мурда 25-30 жаштан мурда кайрылган болсо, азыр 18-19 жаштагы балдар простатит менен кайрылып атат. Эмне себептен? Себеби дагы эле баягы организмге зыянсыз адаттарды колдонуу: тамеки чегүү, нас чегүү, кальян чегүү, арак, пиво колдонуу. Анан ошо жыныс органдарын карабайт көпчүлүгү, сыжыгып отурат, оор иште иштегендер бар, айрыкча. Мигранттарыбыз Россияга карап барып, ден соолугун карабай иштегендер бар, шартына чыдап, суукка чыдап, өтө зыяндуу жерлерде иштегендер бар. Ошолор жабыркап келип атат бизге. Ошого баардыгы эркектерге баягы кеңешибиз: баягы колу, буту жылуу болсо, анан отурган жери жылуу болуш керек, сууктан этият кылыш керек, жанагындай зыяндуу адаттардан алыс болуш керек. Эң негизгиси, баягы насыбай, сигарет, кальян чекпеш керек. Бүгүнкү күнгө мына кайрылган 40 чакты адамдын ичинен бир моментте мен алты баланы ушундай отургузуп алып кеңеш бердим. Бүгүн алтоонун тең даттануусу жыныстык алсыздык, импотенция. Ошо алты адамдын эң жашы чоңу 84-жылкы, эң жашы 94, 95 болду. Алтоонун чогултуп алып туруп, атайын топтоп, анан кийин баарына кайра кайра кайталап сүйлөй бербейин деп туруп, алтоонун чогултуп алып, ушул жерде айттым. Алтоо тең насыбай колдонот. Эң көп колдонгону бирөөсү айтты, ошо чоңураагы, 84-жылкы. Жанагындай салафан, бир кулек салафан насыбайды бир күн кечке чегет экен. Ал 30 жолу насыбай колдонду деген сөз да күнүнөчү. А эң кеми 10-15 колдонгондор. Насыбайдын кесепетинен ушул эркектер кайрылып атат алтоо бүгүн жыныстык алсыздык менен. Эгер бүгүн алтоо кайрылса, эмки жылы ал 10 болсо, кийинки жылы ал 20 жыл болсо, биздин келечек эмне болот? Жаштарыбыз биздин келечегибиз дейбиз го, жаштар биздин келечек деп. А келечегибиз насыбай болуп калып атса, анда эмне болот? Генофонд деген кыргыздын маселеси эмне болот? Насыбай болуп калат, макала болуп калат, гомосеки болуп калат, грубо айтканда. Аны жаштар түшүнбөй атат. Ошону ата энелер, көчөдөгү чоңдор баары айтыш керек. Мода кылып алып чегип атышат. Андай эмес, организмге өтө зыян, ракка айланып атат. Кыргызстандын эле баягы статистикасы андай, сыртына сүрөттөрдү тартып, жыныстык алсыздык болот, бала өлүп калат, ара төрөлөт, түшүп калат, тукумсуз болот, простатит болот деп тартып койсо дагы, адамдардын мээсине жетпейт, жетпей калды. Мону дагы бир жигиттин чөнтөгүнөн алдым. Жалобы эмне десем, турбайт дейт, импотенция. Сурап сурап келсем, күнүнө бир пачка тамеки чегет. Чөнтөгүндө тамеки барбы десем, бар дейт. Сүрөт эмне десем, билбейм дейт. Алып карасак, бир штук, бир даана калыптыр. Ага чейин 19 жолу ачып чекти да, маани берген жок, сүрөтүнө маани берген жок. Тамак катары пайдаланып калат мунучу. Адам бир киргенден кийин муну тамак катары пайдаланат да, зыян экенин түшүнбөйт. Зыян экенин түшүнөт качан? Мына Кыргызстандын статистикасы: тамеки чеккен 100 адам тамеки чексе, ошонун 85%ы рак илдетине кабылат. Кыргызстандын статистикасы. 30 жашка чейин организм өзүн тазалай турган касиетке ээ. Кызыктын баары 30 жаштан кийин башталат. 30дан кийин организм өзүн өзү тазалай турган касиеттен болбой калат. Булар талкалай баштайт организмдин ар бир системасын, ар бир органын талкалайт. А насыбай чеккендердин дагы Кыргызстандын статистикасы: 92%ы рак илдетине кабылат экен. Ал ооздун, кызыл өңгөчтүн, ашказандын, өттүн, боордун кете берет, ичек карындын рактары болчу. Бул өтө чоң көйгөй, өтө чоң проблема. Эми мен ошол мага кайрылган балдарга да айтам, көбү спор кылышат. 35-40 жаштагы 100 насыбай чеккен эркекти алып келип текшерсе, 10 жылдык стажы менен 90унда жыныстык алсыздык белгилер чыгат, 90унда. А тамеки чеккен 40-50 жаштагы 100 эркекти алып келип текшерсе, 10 жылдык стажы менен 80-85инде сексологиялык проблемалар чыгат. Бирок ошол эркектер ошол алсыздыгын жашырат, дос жоро менен жолукканда, той топурда мактанат кайра: «Мен мынча, түнү мынча», — деп. Анын секретин только аялдар билет. Ушул жерге алып келип, аялдарын отургузуп алып сурасаң, аялдар анан болгонун болгондой айтып берет. Ошол эркектин, мактанган эркектин күчтүүлүгүн, дараметин ошол аял айтып берет ушул жерде отургузуп сураганда. Ага чейин ал айтпайт, көчөдө мактанат. Ал өзүнүн генинен көз каранды. Кээ бир эркектер күчтүү, бир түнгө бир жолу болот, нормальный болот. А кээ бир эркектер беш алты болот, санына эсептейт, аялы удовольствие албайт. Андай жактар да бар да. Ошого санында эмес, сапатында болуш керек. Ал маани элебейт бир түнгө канча жолу, эки. А средний норма бир эки жолу. Анатомияга, организмге зыянсызы бул бир эки жолу. Себеби бир жолу эркек сперманы насостоп чыгаруу кара күчкө салыштырганда бир эркек бир вагон көмүр түшүргөн менен барабар энергия сарптайт дейт да. А эгерде бир түндө беш алты вагон көмүр түшүрсөң, ал организмге зыян да. Ошого анатомияга күч келбей турган зыянсызы бул бир эки жолу сапаттуу, а жумасына эки үч жолу. Спортсмендер булчуң качка кылыш үчүн через день качка кылышат го, ошонун сыбарындай через день. А кыштын күндөрү 2 күн эс алып, ар 3 күндө болсо, бул норма деп эсептелет да, организм кыйналбайт. Иреттүү болуш керек, регулярдуу болуш керек. Эгерде бир эки үч күн подряд болуп, анан 5-6 күн, 10 күн жүрө берип, кайра да ушундай болсо, нерегулярный, иретсиз болсо, анда простата кыйналып калат. Ошого иреттүү болуш керек, ошондо зыянсыз болот. Эгерде тамак ашы күчтүү, анан өзүнүн потребности болуп турса, күнүгө боло берет, зыяны жок, өзү каалап турса деген сөз. Ошого жараша питание болуш керек, тамак аш, калориялуу тамактарды жеш керек. Эң жакшы бул кыймыл ден соолук деп коет. Эркек адам кыймылда болуш керек да. Эң жок дегенде 4-5 километр чуркаш керек же болбосо 20 000 кадам басыш керек күнүгө. Ушул эки нерсени жасабаган эркек хам боло албайт. Тилекке каршы, азыр бизде креслодо отуруп, анан машинада жүрүп калды эркектерчи. Илгери Сексенбай, Токсонбай дегендер болгон да. Анан 90го чыккан аксакалдын дарамети болуп, күч кубаты болуп, жаш келин менен кошулса, боюнда болуп, бала төрөлүп, чалдын баласы деп Токсонбай коюп койгон да. Ошол 90го чыккан аксакал кам болгондун секрети эмнеде? Секрети ал тамеки, насыбайдычы түшүндө да көргөн эмес. Таң саардан кечке дыйканчылык, чарбачылык кылып, ат, эшек минип, спорт менен машыккандай болуп жүргөн да. Ошондой болсо, ал кам болот да. Эгер ошолор жок болсо, ал эркек кам боло албайт. Тилекке каршы, азыр Сексенбай, Токсонбай эмес, 25бай, 30бай болбой атат. 25бай, 30бай болбой атат. Эмнеге? Себеби жанагындай балээлер кирип алган организмгечи: тамеки, насыбай, кальян, арак, пиво, энергетический напитоктер кирип алган. Алар ден соолукту талкалайт. Алар келечекте 50байга жетпейт. 40тан тешийт. 90бай, 80бай эмес, 50байга жетпейт. Ал кийин эстелет. Ошо ар бир пациентке айтылат, ар бирине зерикпей мен айтам. Түшүндүрүп, ошол бир адамга толук түшүндүрүү үчүн 45 мүнөт сүйлөшүм керек экен мен. Тамеки, насыбайдын составы, организмге кирүү жолдору, ар бир органдарга тийгизген зыяндуу таасирлери, анын жыйынтыктары депчи. Ушу 45 мүнөт сүйлөсөм, 10 адамга сүйлөсөм, ошонун жетөө таштайт экен. Азыр таштагандар аябай көп. Үчөөнүн эрки жетпей калат экен. Канча 1-2 саат сүйлөсөң да, эрки жетпейт, таштай албай атам деп кетип атат да. Бирок келечекте алар кыйналат аябай. Ошо никотинге кантип даярданыш керек, жол жоболору кандай болот, ошону бизге келсе, биз кеңештерин беребиз. Андай болбой атат, достору айткан боюнча эле. А достору эмне кылат? ЗАГСка чыгат түнү менен, 2 күн, 3 күн. Баягы эркек чарчайт, тойго чуркайт, ресторанга даярданат, чарчаган боюнча никеге кирет. Достору 100 грамм, 50 грамм коньякты берет, еще хуже болот. Анан нике түн аткарылбай калып атат, кыйынчылык менен аткарылып атат же болбосо грубый аткарылып атат. Анан кийин сексологический проблемалар пайда болот кийин. Анан кийин ажырашуунун биринчи орунунда ушул секс туура келбеген үчүн анан ажырашып кетип атат. Статистика боюнча ошол секс туура келбөө биринчи орунда турат. Акчасы жок болсо дагы, үйү жок болсо дагы, секс маселеси туура келсе, алар үй бүлө бекем үй бүлө болот, жашай берет экен чыдап баарыначы. Ошого нике түнгө даярдаш керек ар бир жаш жубайды. Ал ошого ата энелерге кайрылуу: балдарды үйлөгөндө же кыздарды турмушка берерден мурда бир ай мурда кызыгып, гинекологдорго же андрологдорго консультацияга жиберип коюш керек сөзсүз. Текшере турган болсо текшерип, эгер оорулары болсо, лечение кылып, дарылап, анан кийин таза боюнча эркек үй бүлө курса, ал үй бүлө таза үй бүлө болот. Ошон үчүн биз мынтип айтабыз: эркек таза болсо, үй бүлө таза, бала таза болот. Ден соолук, спорт менен алектениш керек ар бир эркек. Спорт жок болсо, баягындай киндиктен тизеге чейин, жамбаш жара, кичи жамбаш жарага кан айлануу застой болот. Застой болгондон кийин баягы репродукциялык органдардын иштөө функциялары начарлай баштайт. Ал кийин келечекте баягындай көйгөйлөр жаратат да: жыныстык алсыздык, простатит жана башка сексологиялык проблемаларды алып келиши мүмкүн. Ошон үчүн ар бир эркек спорт менен алектениш керек. Жок дегенде, айттым баягы, 4-5 километр легкий бег чуркаш керек же 20 000 кадам басыш керек күнүгө. Азыр баягы өнүккөн мамлекеттерде, Европаларда телевизордон көргөзүп атат, ушундай офистерде, андай чоң чоң ишканаларда креслолорду, стулдорду алып коюп, даже медиктер чогулуш өткөрсө, туруп алып өткөзүп атышат да. Эмне себептен? Себеби баягылар отура берип, застой болуп, оорулар көбөйүп баратат. Ошонун алдын алуу боюнча креслолорду жок кылып атыптыр, туруп иштейт, кыймылдап, басып иштейт. Дайыма кыймылда болуш үчүн. Ошол ден соолук. Моундай да өзү. Эшикте балдар эмне кылат бош убакта? Эшикте кызыл желек ойнойт эле, волейбол топ ойнойт эле, топ тебет эле, чакан тебет эле моундай дегенде. Айылда болсо улак чаап, ат минип, эшек минип дегендей кыймыл аракет ойнойт эле да. Азыр балдар эмне кылат? Азыр компьютерде гана отурат. Баардык нерсе компьютер. Мотогонка компьютерде, автогонка компьютерде, башка оюн компьютерде. Өзү кыймылдабайт. Ал мурдагы нерсе, мындай ойлоп, бир нерсе ойлоп табуу керек, жөнөкөй эле нерсе, кадимки табигый ойноп күлүштөр. Мына ошонун баарысы кан айлануу системасын, баардык организмди жакшы кылат да. И келечекте муун, бала, жаш бала кадимки жакшынакай өсөт, чоңоет. Мына Абдырашид Аллаевич айтып атпайбы, жанагындай стол туруп алып деп. Бул аябай, мына азыр көрсөңөр, мына биз бир эмеде. Көрсөңөр, ушу Европада азыр балдарын тарбиялаганда илгерки баягы 18-кылымдардагыдай үйгө сиделка алып, бирөөгө бактырып атат. Себеби ал ойнотот, эшикке алып чыгат, суу көтөртөт, башка оюнду көрсөтөт, пайдалуу жумушту аткартат. Ушул чейин жанагындай болуп, үйдө коммуникация да жок болгон. Коммуникация айтып аткан баягы байланыш дагы жок, бирөө бирөө менен ойнош да жок. Бизде азыр таанышканда дагы электронный Одноклассники дагы эмне, Твиттер эме менен таанышат да. Ал мурда болсо атайын барып, коронун жанына барып таанышып, булакка барып суу алып келишип, отунун көтөрүшүп, мунун баары кыймыл. Мунун баарысы келип келип акырында жанагындай биз айткандай жыныстык жетилүүнүн кечеңдеши, жыныстык жалпы кубаттуулуктун начарлашына алып келип аткан ошондо да. Мурда баягы биз айтып аткан жыныстагы кубатсыздык 60-70 жаштагы адамдарда деп ойлойсуз да, азыр 30 жаштагы балдар келип атат, 40 жаштагы жигиттер келип атат. Себеби кадимки организмге керектүү кыймыл жоктугунда. Ошондуктан ошол мурдакы көнүгүүнү эле алып барса, табигый жашаса, саламаттыгы дагы чың болот. Мына ушуну бир нерсени ойлоп табуунун кереги жок да. Кадимки эле баягы жакшы нерсенин улуттук салттар болобу же болбосо тарбиялык салттар болобу, ошонун баарысын жакшынакай кылып, азыркы деңгээлге көтөргөндө болсо, саламаттык баардык жагынан жакшы болот да. Мына ушуну айтмакчыбыз да. Анан мына азыр жалпысынан экинчи жагынан бизде жалпы тарбиядан көп аксап атабыз да. Мектепте болсун, үйдө болсун. Үйдө болсо ата эне жок, азыр балдарын таштап коюп Россияга кеткен, башка четке кеткен, балдар кароосуз, баягы өзүн өзү карай албай калган, карып калган ата энеде калып атат. Алар да күнөөсү баягы карабаганда эмес, себеби мурдагыдай кыймыл аракет, баланын аркасынан чуркаган ден соолук, саламаттык жок да. Бул бир жагынан. Башка дагы шарттарда мектепте болсо баягы саат өткөрдү, сабак өткөрдү, тарбиялык саат деген бар, сөз өстүрүү, акыл өстүрүү, ой өстүрүү тапшырмалары бар да. А бул жерде болсо бизде жөн эле жаңы бир маалыматты берип коюп, калган баягы тарбиялык жактары калып калып аткан. Мына ошонун баарын мектепте дагы ошол жактарды алып калыш керек. Кийинкиде бизге келгенде, биз дагы информацияны оффлайн өтүп атабыз, азыр онлайн деп атабыз. Туура, азыркы шартка жараша түшүнүш керек, бирок ошо онлайнды кадимкидей пайдаланып кантип өткөрөбүз? Бир виртуалдык бизде жакшынакай ошону баягы күнүмкү живой бир турмушту көрсөтө виртуалдык оборудование, технология барбы? Мына ошо менен камсыз болушубуз керек. Ошондо гана жанагы онлайн өз максатына жетип, анан натыйжа берет боло турган да. И анан биз баягы Европаны же болбосо башка бирөөнү баягы биздин саламаттык системасында дагы ошону туурайбыз деп ара жолдо калып калып атабыз. Бирөөнү туурабастан өзүбүздөн жакшынакай болгон нерсе. Мына азыр жаңы министр Алкадыр Сабирдинович кээде мындай айтып атабыз сындап, бирок оптимизациянын бир жакшы кадамын жасап атат да. Себеби беш, алтыга, 10го бөлүп койгонбуз, баягы децентрализация деп. Туура, децентрализация керек, аны укрепить этип туруп, анан ага өзүн башкарып, өзүн өзүн материалдык жактан, материал техник базасы жактан, кадр жактан ошол укрупненный тиги учреждение өзүнө алып калса, мына ошондо максатына жетет. Бул жагынан мен азыркы биздеги реформаны колдоп айтып кетким да. Ошо баягы сындаганда мурда биринчи анын плюсун дагы, анын баягы боло турган жагын карашыбыз керек да, артка кайткандан эмес. Көбүнчө биз айткан болсок, сиз артка кайтып атасыз, мурдагы система эмес, мурдакынын жакшысын алыш керек, а жаңыдан.